Саламатсыздарбы, урматтуу биздин команданын успешный адамдары, лидерлерибиз, планетадагы эң бай адамдар. Бүгүн сиздер менен мен Максимова Мимоза, компанияда старший золотой директор бирге болмокчумун. Бүгүн биз сиздер менен өзүбүздүн ишибиздин жыйынтыгын чыгарабыз. Номер 1 каталогтун жыйынтыгын чыгарабыз. Так, плюсики поставить начали уже. Приветики, приветики, плюстарды коебуз. Давайте биринчиден таанышып алсак, ар бирибиз кайсы шаардан барбыз? Өзүңөрдү тааныштырып кетсеңер. Москва. Москва. Ура! Привет, Москва. Санкт-Петербург. Барбызбы Санкт-Петербург? Санкт-Петербург. О, молодцы, Москвадан жалаң лидерлерибиз. Отлично, молодцы. Мен жакшы эле угуп атамбы? Меня хорошо слышно? Плюстарды коебуз. Ага, рахмат, чоң рахмат. Кичине өзүм жөнүндө айта кетсем, менин атым Маткеримова Мимоза Төрөбековна, компанияда старший золотой директор. Мен кантип бул бизнеске келип калганмын? Кызыкпы, айтып берейинби? Да. Мен компанияда иштегениме декабрда буюрса 6 жыл болду, уже 7-чи жылга баратат. Как бардык эле нормальный адамдардай мен биринчи Oriflame укканда нет деген. Нет, Oriflame угузбагыла мага. Oriflame бул пакет көтөрүп эле жүрүшсө, каталог көтөрүп эле жүрүшсө, каяктан Oriflame'де чоң акчалар деп ишенген эмесмин, ишенчү эмесмин. Бирок сетевой индустрияда иштесе жашоо бат өзгөрөт деген ишеним менде бар болчу. Компания Oriflame'де аябай көп жолу отказ кылып жүргөнмүн. Москвада жүргөнүмдө, иштеп жүргөнүмдө мен магазинде иштейт элем. Кассир болуп. Мага бизде сыр колбаса кескен отделде иштеген кызыбыз бар эле. Ошол кызыбыз келип предлагать этет дайыма мага. Вот, бизге Тюменден киришти. Саламатчылык, бакыт менен Гүлзина. Вот, Тюмен, приветствуем Тюменден. Ал кызыма деле эң биринчи жок, мага керек жок Oriflame'ди дедим. Oriflame колдонбойм деп. Ал мага предлагать эткенде кантип предлагать этти? Саламатсызбы, Мимоза эже, сиз деген Oriflame, Томскда кечиресиңер, Томск. Мимоза эже, сиз деген косметика колдоносуз. Мен Oriflame'ге консультант болуп жазылдым эле. Муну көрүп койбойсуз, бул каталогду көрүп коюңуз. Если косметика ала турган болсоң, менден алыңыз деп предлагать этти. Менден эң сонун жолукту. Жок, мен Oriflame колдонбойм, мен Mary Kay колдоном дегем. Азыр эле ойлосом, эч кандай разницасы жок экен продукцияда. Компаниядын 4 ай ошентип ал кызга отказ берип жүрдүм. 4 айдан кийин анан келдим. Келип, азыркы күндө мен спонсорум Элбана Бегимкулова менен тааныштым. Ал убакта Элбана старший менеджер экен эле. Это было 2009-жылы октябрь айында келгенмин. Элбана менен тааныштым. Кулагымды куткарайын деп 10 рубльга регистрация болуп кетип калдым. Бирок 1 жылдан убакыттан өткөндөн кийин келдим. Компанияга келдим. Себеби дегенде менин командамдагы азыркы күндө командамдагы менин биринчи директорум Махабат эжемдин кызы, ошондой эле дагы бир досум суранышты. Бизге Oriflame'дин офисинин адресин берип койсоңуз, сиз билесиз дегенде биз барып Oriflame'ге жазылайлы дедик эле. Oriflame'ге жазылсак,
арзан алат экен деген сөздөрдү айтышты. А менде деген ушундай ой калган, РПМге бар. Мен эми 4 ай бою чакырып атпайбы мен спонсорум. Менде ошондой ой калган. Компания РПМге артынан адам апарып жаздырган болсом, компания сага акча төлөп берет экен деген ойдо калгам дагы. Племянница менен досумду мен силерди алып барып РПМге жаздырам, мен артыма жазбасыңар дедим. Элбана менен байланыштым. 1 жылдан ашык убакыт өтүп кеткен эмес. Келдим, иштеп баштадым. Ошондон кийин эле ошол адамдар менен келгенде компаниянын эң сонун мүмкүнчүлүктөрүн уктум. Компания менен бирге азыркы күнгө чейинки ийгиликтерим, Кудайга шүгүр, старший золотой директор званиясындамын. $1000 премия алдым директор үчүн, старший директор үчүн $1500 премия, золотой директор үчүн $2000 премия, старший золотой директор үчүн $3000 премиямды алдым. Азыркы күндө командам аябай сонун өскөн. Чоң командам бар, чоң группам бар. Россиянын бир канча шаарларында, даже башка мамлекеттерде дагы командам бар. Себеби дегенде, ал жакта башка мамлекеттерде деле, башка шаарларда деле адамдар жуунуп таранып ойнот экен да. Жуунуп таранып боенгон эле продукциялар менен бизнес жасаш өтө оңой экен. Мен силердин бардыгыңыздарды куттуктап кетем. Себеби дегенде, ушундай бир уникальный, эң сонун бизнеске келип отурасыздар. И ошондой эле эң сонун, супер мощный, сильный командадасыздар. Биздин команда эң сонун команда. Себеби дегенде, кыргызча вебинарыбызды дагы өткөрүп баштадык да. Мындай мүмкүнчүлүктөр өтө көп эле жерде, өтө көп эле башка командаларда дагы жок. Вот кыскача мен ушундай компанияга келгем. Компания аркылуу менен 6 жылдын ичинде 5 мамлекетке саякатка бардым. Испанияга апамды алып барып келдим. Быйылкы жылы Кудай буйрса, мынакей 2017-жылы компаниянын юбилей жылында, 50 жашка толгондо, юбилейный золотая конференция болуп өтө турган. Биздин лайнерге уже квалификация болдум. Буйрса спутник менен лайнерге дагы барып келүүгө мүмкүнчүлүгүм бар. Мен өзү Москвадагы эң чоң, эң көп адам барган теплоход бар, Рио-1 деген. Ошол теплоходко эле түшкөнмүн өзүчү. Бул компания Reflame'дин бизге берип аткан мүмкүнчүлүгү бул 3-чү лайнери. 25 жылдык юбилейинде дагы лайнерде круиз өткөрүп берген компания. Андан кийинки лайнери 45 жылдык юбилейинде дагы лайнерде өткөрүп берди круиз менен. Ага биздин спонсорубуз Элбана Бегимкулова спутник апасын алып барып келген, Токтобаева Гүлдана, ошондой эле Гүлдананын биздин командадан Санкт-Петербургдан дагы аябай чоң командадан барышкан, Таипова Айнура командасы менен барышкан. Быйыл буйрса юбилейный конференцияга лайнер менен круизге биздин командадан дагы аябай көп лидерлер катышып келет деп мен ишенем. Сиздердин араңыздарда дагы азыр чоң лидерлер отурушат. Компания Reflame бул эмне? Бир аз Reflame жөнүндө айта кетсем, биздин преимуществолорубуз. Мен ойлойм, биздин арабызда дагы жаңы кирип отурган консультанттар болуш керек. Биринчи жолу Reflame жөнүндө мүмкүнчүлүгү болуп отурган дагы консультанттар болуш керек деп ойлойм. Биздин эң эле ушунчалык бир сонун преимуществобуз бул гибкий график работы. Графикти биз өзүбүз түзөбүз. Себеби дегенде бул биздин өзүбүздүн собственный бизнесибиз болот. Ошондой эле сопровождение наставника. Ушул жерден мен бир нерсени өтө басым коюп айткым келет. Себеби дегенде очень важный момент, сен куда ты попал экен да? Кайсыл атмосферага попадать еттиң? Очень, кому ты в руки попал, очень важно экен. Да, точно. Ал деген биздин наставниктерибиз болот экен. Биздин эң сонун бизнес школаларыбыз бар. Вот даже карагылачы, биздин вебинарыбыз болуп атат команданын. Бул деген эң сонун мүмкүнчүлүк болуп атат. Бул дагы бир артыкчылыгы, преимущество биздин команданын. Себеби дегенде башка шаарлардан дагы биздин консультанттарыбыз катышып, биздин куттуктоолорубузду принимать этүүгө мүмкүнчүлүктөрү болуп отурат. Общение с приятными людьми. Өтө сонун эң жагымдуу, бул дагы биздин бир преимуществобуз. Өзүбүзгө жаккан адамдар, өзүбүзгө жакын адамдар, өзүбүздүн туугандарыбыз, балдарыбыз, кыздарыбыз, ата-энелерибиз менен дагы команда болуп, бизнесибизди куруп иштесек болот экен. Без финансовых вложений, эч кандай акча кереги жок. Эгерде биз бизнес кылабыз, мисалы үчүн мен 5 мамлекетке, чет мамлекетке бардым дейм. 5 мамлекетке саякатка чыктым дейм.
5 мамлекетке саякатка чыгыш үчүн мен канча расход кылмакмын, кандай бизнес түзүшүм керек болчу, канчалаган акча вложить этишим керек болчу ошол бизнес аткарыш үчүн, туурабы? Вот эч кандай акча вложить этпей эле бул жерден биз чоң акчаларды таап чет мамлекеттерге саякатка барсак болот экен да, миллионер болуп жашасак болот экен. Карьерный рост, карьера менен өссөк болот. Бүгүн карьера менен өсүп аткан биздин успешный адамдарыбызды, успешный консультанттарыбызды, успешный будущий миллионерлерибизди куттуктайбыз. Именно карьерный рост бүгүн ушул преимуществону катып айтып кетебиз. Неограниченный доход. Доходго ограничение жок. Ограниченияны бул жерде биз өзүбүз гана коебуз. Декретный отпуск даже бала менен үйдө отуруп алып дагы иштесек болот экен. Оплаченные отпуска за границей. Вот биз чет мамлекеттерге барып келип атабыз, биз барып келгенибизди полный компания төлөйт. Даже биз барып бир неделя 8 күн чет мамлекеттерде жүрүп келсек, биздин бизнесибиз өсүп, доходубуз түшө берет да. Такой удивительный бизнес. Бул вообще супер преимуществосы. Обеспеченная старость. Вот Абиба Шерматова плюсиктерди коюп атат. Абиба Шерматова азыр үйдө эле отурат, жакында төрөдү, кызы болду, бизнесин жүргүзүп атат. Биздин спонсорубуз Эльбана Бегимкулова тоже жакында кызы болду, Мадиночка экөө үйдө отурушат и интернеттен эле бизнесин жүргүзүп атат. Супер возможность, вообще классное преимущество, да? И бизнес по наследству. Биз эч бир башка жерде иштесек, бизнесибизди, жумушубузду наследство катары калтыра албайт экенбиз, да? Oriflame достойный стиль жизни. Да, это верно, мен буга кошулам. 150% гарантия. Так, компания Oriflame бизге бизнес партнерлоруна 3 жол менен акча зарабатывать этүүгө чакырат экен. Биринчи экономия тоже вид заработка. 149 эле рубль и плюс паспорт эле керек болот. 1000 рубльдик заказ өзүбүз алган болсок, 230 рубль уже экономить эткен болобуз, скидка болуп атат. Или мындайча айтканда, биз регистрацияга берген акчабызды чыгарып алып атабыз. 1000 рубльдик заказ бергенибизде эле. Башка бир консультантка заказ бергенден көрө өзүбүз жазылган болсок, выгода 20%. Андан кийинки экинчи мүмкүнчүлүгү бул консультанттар үчүн возможность дополнительного дохода. Эгерде сиздер каталог көрсөтүп, канчалык магазиниңиздерди расширять эткен болсоңуздар, анда деген кошумча пайда көрсөк болот экен. 6000 рубльдик заказ алган болсок, биздин немедленный прибылыбыз 1500 рубль болот экен да. Ошондой эле азыркы күндө элдин бардыгында эле уже смартфондорда адамдардын бардыгы азыркы күндө компьютерде отурушат. Даже метродо кетип атса, машинада кетип атса деле интернетте, телефондо отурушат. Значит, эң сонун мүмкүнчүлүк через интернет тоже подрабатывать, дополнительный доходдорду тапсак болот экен. Так, следующий момент это звука нет дейт. Мен жакшы эле угуп атамбы, ким укпай атат? Плюстарды коебуз, кому слышно? Слышно. Есть. Токтосунова, сиз өзүңүздүн компьютериңизди настроить этиңиз. Өзүңүздүн, вот, всем хорошо слышно, Токтосунова, только вам не слышно, поэтому өзүңүз компьютериңизди, программаңызды настроить этиңиз. Үчүнчү вид дохода это создание собственного бизнеса. Собственный бизнесибизди кантип курабыз? Приглашая людей присоединяться к своей организации, к своей команде и организовать групповой товарооборот. Что мы получаем? Собственный бизнес куруш үчүн адам чакырышыбыз керек экен. Групповой товарооборотду өстүрүшүбүз керек экен. Эгер биз ошону жасаган болсок, эмне получать болот экен? Чоң доходдорду алат экенбиз. Лучший бизнес-тренерлердин обучениелерди угат экенбиз. Карьерный лестницадан өсөт экенбиз. И компания Oriflame'дин топ-менеджери болууга мүмкүнчүлүгүбүз болот экен. Так, эми мен сиздерге компаниянын чоң акчалары жөнүндө айтып берсем, именно ушул компания приглашать эткенде кантип чоң доходдорду алабыз, Бул өзүнчө эле бир мен биринчи укканда сказка дегенмин, бирок чыныгы сказка экен. Биз компанияда менеджер болушубуз үчүн эмне кылышыбыз керек экен? Команда топтошубуз керек, тааныштарыбызды чакырышыбыз керек. Биздин тааныштарыбыз барбы? Бар. Кимдин 5 таанышы бар? Плюсики поставим, плюстарды коебуз. Кимдин 5 таанышы болсо плюс коебуз. 5 деп жазып коебуз. Кимдин 5 таанышы бар? Менин 5 таанышым бар. Вот бул жерде 6, молодцы, бардыгыбыздын 5тен таанышыбыз бар экен. Тааныштарыбыздын эмнеси бар? Тиши, кашы, чачы бар. Бардыгы жуунуп, таранып коюнат. Биз тааныштарыбыздын магазинин алмаштырууга эле чакырат экенбиз. Ар бири күнүмдүк
күнүмдүк турмушка коюлгон эле продукцияларын алышкан болсо, магазин алмаштырып Oriflame компаниясынан компаниянын товарообороты өсүп атат, биздин команданын товарообороты өсүп атат. Группабызда уже 7-8 адам эле, ар бири немедленный прибыль көрүш үчүн 6000 рубльдик заказ алган болсо эле өздөрүнүн продукциясын жанындагы соседтеринин чогуу иштегендеринин дагы күнүмдүк турмушта колдонгон продукцияларын предлагать этип алышкан болсо, биз компанияда менеджер болот экенбиз. Ушул жерден бир важный, мен эң жакшы көргөн любимый фразамды айткым келип атат. Хороший продавец даже зимой продает вагон снега с запросом еще на 2 вагона. Деп коет да. Да, рынок чоң, не только в индустрии косметики, бардык эле индустрияда рынок аябай чоң. Карагылачы, даже Москвада кыргыздардын канча кафеси бар. Тоже конкуренция, да? Ошон үчүн айтылат да, хороший продавец даже зимой продает вагон снега с запросом еще на 2 вагона. Вот. Значит, эмне кылып атабыз биз? Өзүбүздүн бизнесибиз үчүн, өзүбүздүн саякаттап жашашыбыз үчүн и бала чакабызга достойный бизнес калтырыш үчүн биз хороший продавец болушубуз керек экен өзүбүздүн бизнесибизде эң биринчи. Так, анан кийин биз старший менеджер болушубуз керек. Старший менеджер болуш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Тоже команда өстүрүшүбүз керек. Команда өстүрүш үчүн биз өзүбүздүн 5 таанышыбызды чакырдык. 5 таанышыбыздын дагы 5тен тиши, кашы, чачы бар, жуунуп таранып боенгон 5тен таанышы бар, Вот ошол адамдарды эле биз магазинин алмаштырууга чакырабыз. Ар бири өзү үчүн эле ден соолугуна керектүү, сулуулугуна керектүү, тазалыгына керектүү продукцияларын алган болсо эле, биздин товарооборотубуз, группабыздагы товарооборотубуз өсөт экен. Вот бул жерде 43 адамга, 43 консультантка туура келтирип эсептептир. 40тан ашык, 50, 60, 100 болуп кетет командабызда. Ар бири 6000 рубльдик заказ алган болсо, 1,5 рубльдан пайда көрүшөт экен. 43 адам 6000 рубльдик заказ алган болсо, 258 000 рубльдик товарооборот болот экен. Дагы биз компанияда старший менеджер болот экен. 20 миңден 40 миңге чейин доход алат экенбиз. Дальше биз ушундай товарообороту группа командабыз менен 8 жолу ушундай товарооборот жасаса, каждый каталог сайын товарооборот жасаган сайын биз доходубузду ала беребиз. 8 жолу ушундай товарооборот жасагандан кийин компания бизге директор деген звание берет. Күмүш значок, $1000 премия. Доходубуз айына 40 миңден жогору, жылына 600 миңден жогору, дополнительный бонустар, да, приглашение банкет директоровка 2 адамга пригласительный берилет экен. Банкет директоров деген бул деген эмне деген? Банкет директоров деген бул деген светское элитное мероприятие. Россия боюнча Москвада болот. На 2013, 2014, 2015, 2000 жылдардагы банкет гостиный двордо болуп аткан болсо, 2016-жылкы банкетибиз ВДНХда болду. 2017-жылкы юбилейный банкетибиз бул деген Россиядагы эң чоң глобальный, даже Евразиядагы, да, эң чоң зал болгон Олимпийскийде болмокчу, себеби дегенде башка залдарга батпай атат да. 3,5 миң адамга расчет алынып атат, спутниктер менен болгондо 7 миң адам болот. Светское элитное мероприятие. Вот мына сүрөттөгүдөй балга барабыз да, мындайча айтканда, Золушканы билебиз да, Золушка деген кинону көргөнбүз, мультфильмди көргөнбүз. Золушка деген аябай сонун көйнөктөрдү кийип алып туруп балга барат, королевский балга барат. Вот ошондой шикарный балга сонун көйнөктөрдү кийип алып барабыз. Вот директор болгондо компания 2 адамга пригласительный берет. Сиз өзүңүз директор болгон болсоңуз, спутнигиңизди алып, бир адамды аласыз. Каалаңыз, апаңызды алыңыз, каалаңыз, консультанттарыңыздан активно иштеген консультантыңызды алыңыз, каалаңыз, күйөөңүздү алып барсаңыз болот. Койчу деп ишенбей аткан бир тууганыңарды алып барсаңар болот. Менин бизнес партнерум, менин директор званияга жеткендигим үчүн, $1000 премияга жеткендигим үчүн мени чоң той өткөрүп, ошол чоң тойго келип коногум, кадырлуу коногум болуп кет деп чакырып атат. Жаныңа сени ала келбеди деп туруп ээрчип алсаңар болот. Так. Золушка бул кыз келиндердин кыялы, да. Бардык кыздар Золушка болудай жашоого жеткиси келет. Так, андан кийинки званиябыз старший директор. Старший директор болуш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Командабыздагы адамдардан бизге ишенип, биз 5 таанышыбызды чакырбадыкпы? Иши кашың чачыңды жууп тарап коесуң, кел магазинди алмаштыр.
Дагы ушул жерде бизнес курабыз деп. Ошол тааныштарыбыздын бирөөсүн эле биз директор болушка жардам берген болсок, калган командабыз менен 7500 балл бонустукта барабар өтө салган болсок, биз компанияда старший директор болдук. Вот карагылачы, биздин чочураган жигиттер, маралдай керилген туп-туур кыздарыбыз старший директор кыздарыбыз, $1500 премия, күмүш значок, средний доход 50 миңден жогору, годовой доход 750 миңден жогору, дополнительный дагы кошумча бонустарыбыз бар. Азыркы күндө директорлордун кошумча 9 миң рубльдан бонусу бар. И дагы кошумча болду бизге юбилейный программа башталган үчүн, юбилейный жыл башталган үчүн 2-3, 4 каталогдордо условия бар. Условия аткарган болсоңор 9 миң эмес 10 миң рубльдан бонус алып каласыңар. Ушул 3-4 каталогдун ичинде 10 миң рубльдан бонустарыңарды алсаңар болот. Кошумча спонсор директорлоруңардан тура калат. Директора, наверное, все знаете. Ошондой эле старший директор дагы банкет директорлукка 2 адамды алып барууга мүмкүнчүлүгү болот. Так, андан кийинки званиябыз бул золотой директор. Золотой директор болуш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Тааныштарыбыздан ошол чакырган 5 адамыбыздын бир директор болду. Экинчи бир таанышыбызды дагы вот, көрдүңбү, как Золушка балга, королевский балга баргың келеби? Апаңды алып баргың келеби? Досуңду алып баргың келеби? Вот, давай. Бизнес партнер болосуң, $1000 премия аласың, ошол $1000 премия алышына жардам берип жол көрсөтө билген болсок, биз компанияда золотой директор деген звание алабыз. $2000 премия, алтын значок, айына доходубуз 70 миңден жогору, годовой доходубуз 850 миңден жогору, приглашение банкет директорлукка 2 адамга ушул жерден бизде башталат. Чет мамлекетке август айында Европага бир неделяга компаниянын эсебинен барып эс алып келебиз. Кайсыл мамлекеттерге барабыз? Вот, такие как Арабские Эмираты, Сингапур, Италия, Канарские острова, турне по 4 странам. Это было у нас 45-летие этой компании. У нас будет в этом году турне по 3 странам, 4 городам, 2 континентам и роскошных на роскошных 2 лайнерах. 6 жылдыздуу отель лайнер. И Испания, да, дагы Швеция, аябай көп мамлекеттерге компания алып барууга даяр. Эгерде сиздер золотой директор болууга даяр болгон болсоңуздар. Так, биз сиздер менен золотой директор болдук. Дальше старший золотой директор. Биздин уже 2 директорубуз бар. 2 директорубузга дагы бир таанышыбызды, бир досубузга жол көрсөтүп директор болушуна жардам берген болсок, компанияда биз старший золотой директор болот экенбиз. 100 миңден жогору айына доход, алтын значок, годовой доход, бир жылдык доходубуз миллиондун үстүндө, 1 миллион 200 миңдин үстүндө болот. Приглашение банкет директорлукка 2 адамга, ошондой эле старший золотой директор болгондон баштап биз чет мамлекетке, Европага 2 адамга пригласительный болот экен. Не важно, экинчи адамыңыз аркылуу иштейби, иштебейби, партнербу, партнер эмеспи, но этого вы заслужили, и сиздин выборыңыз болот экинчи адамды чет мамлекетке алып баруу. Сиздер менен старший золотой директор болдук. Дальше сапфировый директор. 3 таанышыбызды биз директор болуусуна жол көрсөтүп жардам бердик. 4-чү бир досубузду дагы директор болууга жол көрсөтүп жардам берген болсок, $4000 премия алабыз. Сапфировый директор деген звание алабыз. Алтын значок, сапфир ташы менен 1 миллион 800 миңден жогору годовой доход. Банкет директорлукка 2 адамга пригласительный, поездка Европага 2 адамга пригласительный август айында. И айына доходу 150 миңден жогору. Дальше что? Дальше бриллиантовый директор деген званияга жетебиз. Бриллиантовый директор болуш үчүн биз дагы 2 таанышыбызды дагы тааныштары менен команда түзүп директор болушуна жардам бериш. Аткарган болсок биз компанияда бриллиантовый директор болобуз. Бриллиант, алтын значок, бриллиант ташы менен $6000 премия, доход, средний доход айына, средний годовой доход 2,5 миллион, айына 212 миңден жогору доход, приглашение банкет директорлукка 2 адамга, Европага 2 адамга, бриллиантовый директор болгондон баштап январь айында боло турган экзотикалык мамлекеттерде өтө турган бриллиантовый конференцияга спутник менен саякатка барабыз. Биздин вышестоящий спонсор Викаят Маматкулова и Аскар Тосонкулов, бриллиантовый директорлор Индия мамлекетине барып келишти бриллиантовый конференцияга. Анан кийин кече жакында эле январь айында болгон бриллиантовый конференция Майамиде болду. Ал жака ИКТЧ баласы менен конференцияга барып катышып келишти Майамиге.
Это было что-то шикарно. Вот азыр мен сиздердин бул биздин карьерный лестницанын бриллиантовый директорга чейин эле айтып бердим да. И то бул жагы деле сказка болуп калды болуш керек. Чындап эле биз ушул компания менен партнер боло турган болсок, өмүрүбүздү жашообузду ушул компанияга арнай турган болсок, чыныгы ушундай жашоолорго жетсек болот. Вот жеткен результаттар биздин спонсорум, баарыбыздын спонсорубуз Эльбана Бегенкулова, вот здесь вот Португалияда жүрөт, Швецияда жүрөт, Стокгольмда, Париж, Индия, вот Жена Эмежек апасы Эльбананын лайнерде 45 жылдык юбилейде, Испания, это Нобель холдо, это шикарно, это супер. Жактыбы компаниянын чоң акчалары. Давайте активно болобуз. Кимге жакты? Давайте илеп белгисин коебуз кимге жаккан болсо. Ким компания менен саякаттарга жашоосун өзгөртүүгө даяр? Мен угулуп атамбы жакшы эле? Вот. Молодцы, молодцы, отлично, супер. Так, эң бактылуу күндөр али алдыда, Эльбана. Молодцы. Дальше. История нашей успешной команды. История успеха нашей успешной команды. Живите так, как вы мечтаете. Бирөөнүн мечтасынын үстүндө эмес, өзүбүздүн мечтабыздын үстүндө иштешибиз керек. Себеби деген азыр көпчүлүгүңөрдүн мечтаңар койгондо, ошол мечтанын үстүндө иштеген болсоңор гана бактылуу болосуңар да. Так, эми ушул мечталар жетиш үчүн, мечталар реально болуш үчүн эмнелерди аткарышыбыз керек, Биздин командада аябай сонун көп результаттар болду. Ушул биринчи каталогдун жыйынтыгы менен кичине результаттарды аткарып келаткан биздин консультанттарды куттуктап кетебиз азыр. Ушундай бактылуу жашоого жетиш үчүн, мечтабызга жетиш үчүн эмне кылышыбыз керек? Эң биринчи пользователь болушубуз керек. Бул эгер 3П деп айтчу элек, 4Пны аткарышыбыз керек. Правила, это золотые правила. Эң биринчи пользователь болушубуз керек. Так, жунуп таранып коюп атабыз, ушул продукцияларды, компания Airplane'дин продукциясын алышыбыз керек. Себеби биз Airplane компаниясында иштейбиз, биз компания Airplane менен просто партнербуз. Экинчиси, приглашать. Өзүбүздүн тааныштарыбызды чакырышыбыз керек, тааныш эмес адамдарды таанышып чакырышыбыз керек. Биз аларга информация, маалыматты туура беришибиз керек, команда түзүшүбүз керек, и команданы окутушубуз керек. Команданы окутуп, үйрөтүп, командага туура маалымат беришибиз үчүн эң туура кылып атасыңар, баарыңар азыр вот именно ушул вебинарга келгендер эң сонун маалыматтарды алып атасыңар, эми ушул эле маалыматтарды тааныштарыңарга берип, команда түзүп, командный товарооборотду өстүрүшүңөр керек. Это биздин экинчи правилабыз. Үчүнчү правило — посещать обучающие мероприятия. 1-2 жолу неделяга обучающие мероприятиялерге катышышыбыз керек. Москвада иштеген консультанттарга очень повезло, потому что биз сервисный центрлерибизде өзүбүздүн офлайн обучениялерибизди өткөрөбүз. Ал эми башка шаардагы, именно биздин структурадагы, биздин командадагы консультанттарга, менеджерлерге дагы өтө повезло. Себеби дегенде биз вебинар аркылуу билдирип окуттуп турабы. Вот. Ушул обучениелерге сөзсүз катышышыңар керек. Төртүнчү пункт бул показывать каталоги и нарабатывать свою клиентскую базу. Каталог көрсөтүп, клиентский базабызды өстүрүп турушубуз керек. Эмне үчүн клиентский база өстүрүшүбүз керек? Эмне үчүн бизге клиентский база керек? Себеби дегенде биздин ошол клиенттерибиз кайра өзүбүздү эле консультант кылып калат. Ушул эле действияларды, жөнөкөй эле действиялар экен, ушул эле жөнөкөй эле действиялардан анан чоң нерселерди жасасаңар болот экен да. Вот эми биздин поздравительный частка келип жеттик. Биринчи каталогдун жыйынтыгы менен азыр куттуктоону баштап атабыз. Эң биринчи ушул жоңоктогу жашоого, ушул золушка болуш үчүн эң биринчи ишибиз эмне экен? Эң биринчи баскычыбыз кайсы экен? Бул деген 3%. 3%ке чыгыш үчүн 150 балл бонустук товарооборот жасашыбыз керек. Балл бонус деген эмне деген? 1 балл бонус орточо эсепинен 40 рубльга барабар. Иногда 3,5 рубль 100 балл берет, иногда 4500 рубль 100 балл берет. Ошондуктан биз орточо эсепинен 40 рубльды 1 балл бонус деп эсептейбиз. 3%тин мүмкүнчүлүктөрү эмнелер, артыкчылыктары эмнелер? 1200 рубльга чейин, 1200 рубльдан даже жогору биз прибыль, немедленный прибыль алсак болот. Объемная скидка, 120 рубльдан жогору объемный скидка алабыз.
Премьер клубтан бонус, эгер лично 150 балл жасаганыбыз үчүн биз премьер клубтан бонус алабыз, 600 рубльдан жогору кетет. 600 эмес, азыр даже 750 рубльдан жогору бонустарды алып атабыз. Командабызда 1-2 адам болгон болсо, это вообще супер, это вообще классно, да? Анда эмесе, давайте встречаем наших победителей. Эң биринчи баскычка чыккан консультанттарыбызды куттуктайбыз. Болотбек кызы Мадина, Кадралы кызы Каникей, директору Токтобаева Гүлдана экен. Молодец, Гүлдана. Алимов Ильязбектин чыгып кайра кирдим. Ачтыбы? Алло, мен жакшы эле угуп атамбы? Бир аз технический неполадка болуп калды. Так, молодцы, ребята. Продолжаем наш поздравительный частыбызды. Охо, бир түшүнүксүз болуп калыптыр. Бул консультанттарды поздравляем. Жаңы 3%ке чыккан Таев Өмүрбек, Карашева Орунбек, Кожоева Динар, Ибраим кызы Мерим, Таева Евгения, Мамасали кызы Мерим, Закирбаева Лира, Абдималик кызы Бермет, Бакирова Мунара, Масатбек улы Элдияр, Терназарова Майрам, Иманкулова Бактыгүл, Бактыбек кызы Ыкывал, Тетишева Замира, Мырзатаева Каникей. Молодцы, ребята, молодцы, поздравляем. Да, мындан да чоң-чоң баскычтарга чыгышыңарды чын жүрөктөн каалайбыз. Вот, Баратова Өмүркан менен Маткаримова Махабат, это менин бир тууган эжем, апасы менен кызы, вот бизнес-партнерлор, көрдүңүздөрбү? Булардын дагы консультанттарын куттуктайбыз. Алмазбек уулу Бекболот, Идирисов Рустам, Мурзабеков Бактияр, Абдибап кызы Бурулай, Үсөн кызы Махабат, бар экен.
Так, биздин кийинки баскычыбыз карьерный лестницада бул деген 6%. 6%ке чыгыш үчүн группа командабыз менен 450 балл бонустук товарооборот жасашыбыз керек экен. 6%тин артыкчылыктары, преимуществосы эмне? Немедленный прибыль 1200 рубльдан жогору. Эгерде биз лично өзүбүз 150 балл жасаган болсок, 1200 рубльдан жогору пайда көрөбүз. Объемная скидка 750 рубльдан жогору. Премьер клубтун бонусу 600 рубльдан жогору. Командабызда 3-5 адам. Общий выгода 2,5 миң рубль болот экен 3 неделеде. Бул бизнести баштап